Эй, Саке! Окуй! Атай! Эмне, күтүп атасың я? О, салам алейкум. Алейкум ассалам, эмне болду мынча? Ой, могу кирлер чогулуп калыптыр да. Анан жууп коеюн деп. Айсулуучу, Айсулуу кайда? Ал жуубайбы эмне? Ал жууйт. Анан? Ал азыр мен ордума сүт алганы кетет. А мен болсо эгин чаптырам. Анан биз үй иштерин дагы чогуу кылабыз. Анан чогуу акча табабыз дегендей. Эгерде мен ооруп кала турган болсом, ал машинени айдап алып, тиги сүт төгүп келе берет. А мен болсо үй иштерин жасап коем. Анын эмнеси бар экен? Э, Саке! Сен мени жакшылап укчу. Э, Саке, мына. Сендейлердин айынан аялдар базарда, эркектер казанда отурат. Ой, уялбайсыңбы? Ой, Алтыке, эмнесинен уялайын? О, уят да. Эмнесинен? Ой, уксаң, досум. Мына. Уксаң. Мына биз үй ишинде болобу, же чакан бизнесибиз болобу, бири бирибизге арка жөлөк болгонубуз үчүн эски машинебиз Спринтер болду. Үйүмдү да жаңылап алдым. Анан жашообуз жакшыра баштады. А эмне, силер ушинтсеңер болбойбу? Эмне, мен да сага окшоп, жолук салдын болуп, уй саап, анан ушинтип кир жуу деген турасыңбы? Эй, жок, болбойт мындай. Ай, мен сени кир жуу, уйса деген жерим жок. Сен жөн гана Элнурага жардам берсең, кол кабыш кылсаң, экөөңөр чогуу акча тапсаңар, эмне жаманбы? Мына эски сарайыңды дагы оңдотуп алмаксың. Эл катары машине дагы алмаксың. Анан эми бир кылган жумуштунчу түйшүгү төмөн, Алтыке, бирок жемиши мол болот. Жабыла көтөргөн жүк жеңил болот, Алтыке. Кандайсыңар, кошуна? Жакшы. Ай, бул мени жубайт белең, кыйналбай. Эми колго эле чайкап коеюн дедим да. Макул анда, мен сүт төккөнү кеттим. Баса акча түшөт экен бүгүн. Анан кечинде автомат машинка ала келейин, эми кирге да убакыт коротпойбуз. Ой, жакшы болмок. Макул, жакшы. Макул, жакшы барып кел анда. Мына ушундай, Алтыке. Мына.